Ийгилик болгон жерде Барика, барика бар жерде ийгилик. Болуптур, э. Мындай чет өлкөгө мындай салыштырганда да биздин айымдарда духту көрдүм. Анан ошо турмуштун, келечектин кайгысына түшүп калышыптыр. Мен баарыңарды сыйлайм, баарыңарды сүйөм. Анан ушу жаш балабыздын репортажын албай калыппыз. Баарыңарды жакшы көрөм, баарыңарды сүйөм. Эртең албагыла. Жакшы көрөбүз. Сизге ыраазыбыз. Сизге рахмат. Сизге, Коллективибизге, Элиза, Аруке, Ыраазы болуп тарайлы. Селима, Айсенем, Дилбар эже, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Пенде пендеден чындап ыраазы болушубуз кыйын экен. Алла ыраазы болсун сиздерге. Бизге ушунча канча нерселерди үйрөттүңүздөр. Иштериңиздерди оңунан берсин. Баарыбыздын ырыскыбызды алал. Ишибизди, а, ишибизди. Иштерибизди оңунан берсин. Ар дайым жакшылыкта, ынтымакта жүрөбүз. Эми каталарды оңдогонго аракет кылабыз. Ай, билбейм. Да, эр жүрөктүүлүк да. Эме жок, мен айттым, мен себеби дедим, агрессивныйраакмын дедим. Мен бирөө менен тил табыша албайм дедим. Анан 4 жылдан бери жапайы эле болуп калдым. Той топур, жакшылык жамандыкка барган барбай калдым агай дедим. Барбаганым өтө туура болгон. Мен дедим, мындай бирөөнүн көңүлүнө карабайм, аябай мындай ачуум келгенде баары менен урушуп кеткенге даярмын. Ошон үчүн мен өзүмө эмес, өзүмө эмес, ошо бирөөгө көбүрөөк зыяным тиет деп айткан. Үй бүлөлүк терапияга мен өтө албай Аны калдым сен да. немеден чыгарып койду, антип атпа. Анан сиз эмне дейсиз? Мен сизге чексиз ыраазымын. Сизди жолуктурганга Кудайга шүгүр. Мен уже өзүмдү настройка кылып алгам, Алинурду уже сиз менен гана жакшы кылам деген. Себепкер Дарика айым болот. Күндө Туура 6 сааттан методду кем эмес. колдонгон дагы туура 6 сааттан нерсе. кем эмес машыгып. Анан кийин өздөрүнө жардамы, биздин да жардамыбыз керек да. Мен менин неоднозначный, билесиз, оюмда бул, тилимде башка, ар кандай эмемин да, мындай взрывмын да. Анан негизи жалпы эмеде аябай ыраазымын, чындап восхищаться этем, көп нерседен үлгү алам, анан таң берем. Мусулман адам ушундай болуш керек деп. Бул силуэтти бир гана ошо хиджаб не хватает, калган баардыгы мусульман деп мен уже эме өзүмө мындай идеальный мусульман деп кабыл кылам өзүм үчүн. Вообще шикарный, потому что жүрүшү, турушу, сүйлөгөнү, реакциясы в сложных ситуациях, как держать себя, это для меня пример для подражания. Ну, я, например, так не могу дегендей таң бердим сизге. Анан өзүм үчүн көп нерсе алдым, көп нерсе жазып алдым, жазбай да калганыма аттен кылам. Эми буюрса иштешип, иншалла, баламды, интервьюда деле айттым, баламды уже сакайышына мындай эме көрдүм да, жарык көрдүм. Себеби мен мындан мурун жарык эмес, даже элестетип албай да жүрөт элем да. Баламды жакшы болуп кетишини даже элестетем деп атайын медитацияда сыяктуу кылып элестетсем да, элестете албайт элем. Азыр, альхамдулилля, көп нерсени көз алдыма келет, мындай эметип, балким, баламдын состояниясы менин состояниям отражениясы деп мен түшүнөм. Көп ошону эметем да. Буюрса, эгер мен өзүмдүн оюмду жеңип алсам, мен ошентип түшүнөт элем мурда деле, эгер жеңип алсам, эгер баланы элестетип алсам жакшы болуп кеткенин, значит, жакшы болот деп. Бирок мен аттен кылат элем, элестетип албайт элем дажечи. Азыр сиз таанышкандан бери, альхамдулилля, көп нерсени элестетмек турбай, алдыга кетип атат. Шүгүр, рахмат сизге. Сизге ийгилик деп каалайм, Алла ыраазы болсун. Бир суроо: эгер Дарика хижап кийем десе, сен хижап сатып берет белең? Миллион, иншалла, күндүгө, ай сайын. Шутка. Иштин тамашасы бул жер Кыргызстан, бул жер Сурия эмес. Бизде эч убакта чаңдар келбейт. Бүтүн дүйнөнүн эркектери ушундан тартынышат, эчтеме кылбай туруп эле. Себеби алар мени иши менен сүйгөн үчүн, ошол себептен. Бул Аллахтын эмеси да, бул менин эмем эмес да. Ар бир адамдын өзүнүн эмеси. Өзүнүн эмеси. Өз көз карашы. Анан кийин ушундай хижап кийип алып, башка жактан жаман иштерди кылгандын ордуна ачык эле жүрүп алып, мага окшоп адал иштерди кылган өтө сонун нерсе деп ойлойм, мен түшүнөм. Сизге рахмат. Кудай кааласа, айткан заданияларыңызды аткарганга аракет кылабыз полностью, иншаллах. Ошол сиз кылган нерселерди кылганга аракетибизди чоң жумшайбыз деп ойлойм. Уйкудан эртерээк туруп, баланы кылыш керек, кылбаса болбойт. Сөз келди да. Биз ушу 31 күн нары кыйын, нары эстен кеткис, унутулгус, нары өтө сонун терапияны алганыбызга ыраазы болуп, Дарика айымдан баскан кадамдарыбызга ыраазы болуп, кийинки жакшы күндөргө ниет кылып тарайлы. Ошол, рахмат. Ошо мен дагы кошулам ушул сөздөргө. Биринчиден, сизге, жакындарыңызга ден соолук каалайм. Биринчи ден соолук болсо, анын баары болот. Бизге ынтымак каалайм. Биргеликте бул эмени жеңип чыгабыз деп үмүт кылам. Бир ата эненин күчү жетпейт экен буга. Ушундай коллектив, ушундай бир түрткү болсо, ошо менен жеңип чыгабыз, буюрса, балдар. Мен бүгүнкү күн үчүн сизден кечирим сурайм. Бүгүн таарынтып койду окшойт кичине, өзүм сезип эле турамын. Таарынганыңызды уже сезип калдым өзүм да. Ушундай жүрөгүм ооруп кетти, эмнеге мындай кылдык экен деп элечи. Анан дальнейший ошол сиз айткандай эле практика жүзүндө кандай эмелерди көргөн болсок, тажрыйбаларды кылган болсок, көрүп, ошолорду улантканга аракет кылабыз деп сөз беремин. Ошол кандай тапшырмалар берсеңиз, ошолорду так аткарганга, видео жөнөткөнгө даярбыз. Сизге чексиз ыраазымын, чоң рахмат. Сиздин кылган, мен үчүн, именно мен үчүн кылган жакшылыктарыңызды эч качан унутпаймын. Баарыңыздарга саламатчылык. Баардыгы общий жамаатка мен өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирем, анткени биз өтө көп болгон нерселерди чогуу кылдык, чогуу жүрдүк. Анткени биз башка жерде жүргөнүбүздө биз отдельно жүрмөкпүз, башка иштер кылып жүрмөкпүз, бирок бияка келип баардыгыбыз башыбыз кошулду да. Мага коллектив болуп иштешкен өтө жагат жана жакты. Бул коллективдин жардамы менен эмнени көрдүм десем, бул мен балдарга жардамды жана айыктырууга себеп болуу, мындай күч кубат болот экен да. Коллектив менен иштеген болсок, бир мисал, биз коллектив менен чогуу бири бирибизге күч кубат сөздөр менен күч кубат бердик, давай, давай, жардам берипчи. Ошол аркылуу биз тоого чыктык. Кээ бири чарчап калган, күчү жетпей чыгып атканда, биз жардам берип, сөз менен поддержка берип атканбыз. Ошон үчүн баарыңыздарга дагы бир жолу ыраазычылык билдирем баарыңызга. Браво! Эмне болуп аткан жерине сиз да сүйлөп. Меники өтө кыска: артыбызда аутизм, алдыбызда ийгиликтер. Көрүп турам да, өзүңөргө жакшы карагыла, Аллахка аманат болгула. Ооба да, мындай ушунчалык Дариханын жакшы ойлорунун бир чекеси да булчу. Анан эми ар бир келген бала, ар бир келген ата эне биз үчүн бир туугандай болуп калат да. Мен арабыз кайра көбөйгөнүнө мен сүйүнүп атам да. Эми ушул нерсени эч убакта баягындай неме кылбагыла, капа мүмкүн болушунча. Анан кийин өзүңөргө жакшы карагыла, балдарга жакшы карагыла, даже кошуналарыңар менен жакшы болгула. Мамиле жакшы болгон болсо, эч убакта мындай позитив менен жүргүлө, негатив менен жүрбөгүлө, эч кимди укпагыла, только алдыга. Ден соолукта болуңуз. Асель сүйлөбөй калыптыр, кокуй, Асель сүйлөбөй калыптыр. Ушуну айтып коеюн: мен балдарды алгандан кийин өзүмдүн баламдай болуп калат да. Эми жүрөгүм ооруп, бир ишенип ишенбей балдарымды силерге аманат кылып атам да. Ошон үчүн балдарыма жакшы карагыла, ишенем, аракет кылам, силерди сүйөм. Кучакташып, мен кучакташып. Асель кичине сүйлөп. Ошондо биз коштошпойбуз чын эле. Орустар айтмакчы, до встречи, жолугушканга чейин. Кудай буюрса, үмүтүбүз эч качан өчпөйт, эч качан артка кетпейбиз, алдыга, алдыга, алдыга. Анан биздин девиз: эмгек жана эмгек.